Бишкектеги досум Фантастик деген легендарлуу ат бар. Акуланын атасы. Азыр Кыргызстанда эми номер один ат болуп атат да, Акула. Ошо акуланын акасы же укасы да бул. Акуланын. Болду. Ошо Фантастиктин баласы экен бул дагы, досум. Ошо тайында алган экен ошо немеден, досум. Голосовойлордун полный немеси бар, досум. Аны бул ат, досум, ачыдан келди, досум. Дакан урук. Аттын улагы өтө жакшы, досум. Улагы тамай, а? 20 күн болду келгенине. 20 күндөн бери таң ашырып кыйла растап койдум, досум. Аттын улагы ишеничтүү, иншалла, досум. Дагы бир 15-20 күн жакшы бастырып алып, досум, улакка чаба берет. Ат себеби өзү такшалып калган, өзү. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад базар кургун Жуун айылынан мындай кектүү жуун ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр Нурбектин өзүнөн жакшы кылып маалыматын алабыз. Биз маалымат алганча сиздер каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, жакшы ой пикирлерден комментарийге жазып турабыз, туугандар. Кудай кааласа, аттын өзүнө караганда арзан баа коебуз дейт. Мына эмесе лайктан басып туруп видеону баштайбыз. Досум, ушундай токтотуп маалыматын баштай берели анда. Кудай кааласа, эки ат чыгат экен, а, сатууга? Эки ат чыгат, досум, кудай кааласа. Бул ат, досум, ачыдан келди, досум. Дакан урук. Аттын улагы өтө жакшы, досум. Улагы тамай, а? 20 күн болду келгенине. 20 күндөн бери таң ашырып кыйла растап койдум, досум. Аттын улагы ишеничтүү, иншалла, досум. Дагы бир 15-20 күн жакшы бастырып алып, досум, улакка чаба берет. Ат себеби өзү такшалып калган, өзүн өзү суутат уже, досум. Нары бери. Аттын Эме болду. жеген ичкени, досум, бар жогу таза, путу колу, досум. Путу колдорун тартып койсоң болот, досум. Путу колдоруна бир. Путу кол таза, а, жеп ичиши Ооба, зор. эчтеке. Кудай кааласа. Мынакей, путу кол таза. Таптаза. Жеген ичкени өтө жакшы, досум. Аттын жашы боюнча жашы 5 жаш, 5 асый, досум, 8 жаш. 8 жаш, аха. Ат мастер ат, досум. Кудай кааласа, келеге апарып такасаң, нарагын өзү ишти кыла берет деген. Досум, булак ашканда топтон өтө катуу чыгат. Күлүктүктөрү, немелери бар жогу жакшы. Атты ишеничтүү, жакшы бир акеман алдым, досум. Прям атты, в общем, чочубай кошунаңа саат кааласаң дейт. Өзү атта форма бөлөк экен да, жанагы баягы төрт тарабы топ келген дейт го, алды аркасы кенен. Быйыл, досум, Курсак баштуу 10 000 белдүү сомдон ат пул экен. төлөп, ону немеде бактырыптырмын, досум. Жалал Абадта, курортто. Алик деген ака бар, ат баккан. Ошо багыптыр, досум. А, жакшы. Аттын жеген ичкени, немелери өтө зор. Жанагы чаткаяктары эм кенен экен. Бою 1,58 дедиңби? Бою, досум, ушу 1,55 менен 1,60тын ортосу, досум. Жанагы тизгин деле зор окшойт, а? Тизгиндеринде вообще эч жок, досум. Секирбейт. Токпоям ушундай барат. Жакшы. Атты эми көп кыйнаганы болбойт да, досум, сал. Ооба. Эме болуп элек. Болду. Баасын айтайлы, досум, кийинки ат чыгарайлы, а? Ооба. Баасын, досум, баасын 600 миң сомго койдум. Баасы 600 миң сом, кудай кааласа. 600 миң сом. Ат, кудай кааласа, досум, улагы, немеси өтө жакшы. Адам рахмат айтат, кудай кааласа, Алла буйруса. Кудай кааласа. Ат ишеничтүү ат, досум. Ат, досум, ушу өзүбүздөгүгө хам жарайт, сыртка хам жарайт, досум. Ат себеби эки жагына бурулуштары хам бирдей, досум. Топко барганда хам түз барат, досум. Алигинде гелжаң гүлжаңы жок. Ат ишеничтүү ат да, досум. Болду. Жакшы братандын колунан алдым, досум. Ат, кудай кааласа, подавать кылбайт. Болду, базарың берсин. Карышкыр деп кличка коюп койдум. А, Ха, карышкыр деген. Я карышкыр дегенде келен ортосунда болот экен да. Жаныбар чаткаяктар өтө кенен экен. Жаныбар. Майли, базарың берсин, досум. Жакшы сатып ал. Азыр эки аттап чыгайын, а? Майли. Жаныбар, машалла. Мына, кудай кааласа, Нурбектин экинчи аты дагы чыгып калды, кудай кааласа. Машалла, зор нерсе экен ал. Кыргыз жылкыбы бул? Жок, досум. Жаныбар. Чиликтүү зор нерсе экен бул дагы. Жаныбар Стамбулга окшойт го бу. Хаш, маалыматын баштай берсек, досум. Досум, бул мага Бишкектен келди, досум. Кечээ эмес, мурунку күнү келди. 2 күн болду бүгүн келген. Али Бишкекте, досум, эми бунун уругу өтө күчтүү экен да, досум. Уругу. Эми азыр ценасын айтсак, көп алигиндай кылышы мүмкүн. Бул алиги Бишкектеги, досум, Фантастик деген легендарный ат бар. Акуланын атасы. Азыр Кыргызстанда эми номер один ат болуп атат да, Акула. Ошо Акуланын акасы же укасы да бул. Акуланын Болду. Ошо Фантастиктин баласы экен бул дагы, досум. Ошо тайында алган экен ошо немеден, досум. Голосовойлордун полный немеси бар, досум. Аны неме болсо, кызыккандар сураса, досум, жөнөтүп коем, досум. Болду. Мына 2017-жылкы кулун экен, досум. Ошо конзаводдон кулунду алган экен. Алып анан, досум, 2 жылдан бери үйүздө, 2 жыл, 3 жылдан бери үйүздө эле жүрөт экен. Только айгырда коюп, анан алигиндай бир 20-30 аттын ичинде ошол жерде ошо улакка чабат экен, беркинде улакка вообще барбаптыр дагы. Чоң улак көрбөгөн экен да ат, а? Көрбөптүр. Анан айгырдан келет экен, ошо багылса багылып, багылбаса жок, ошо майда чүйдө улакка чабат экен. Ошондо бул айгырда эле жүргөнбү? Айгырда эле жүрүптүр. Охо. Жашы бунуку эми 5 асы ошондо, досум, 2017. 8 жаш деген, а, бул дагы. Ооба. Аттын бирок, досум, мындай өздөрү мындай салыштырсын, досум, мындай каллалары, немелери жаман окшош экен, досум. Акулагабы? Ооба. Ошо Фантастиктин баласы экен бул дагы. Буту колу жеңилби? Э, досум, өзү көрүнүп турат го. Жаныбар. Жаныбар жылоосуздар окшойт мына. Кара байырга окшогон характерлер бар экен. Бүгүн токуп койсом, кадимки эле мөңкүйт. Мына жакшы нерсе экен жаныбар. Аттын, досум, чатка аяктарын окуйт. Машалла, жаныбар. Чаткаяктары. Аттын путу колу таза, досум. Эми, досум, мындай алып, муну алган адам өзү үйгө коюп кулун алам десе хам болот, досум. Булакка үйрөтүп алам десе хам болот. Жакшы кулундар түшөт деген, а? Келгенине 2 күн болду, досум. Бүгүн эле кайра чыгардым, досум. Мен эми, досум, буну чаап көрбөдүм, башка кылбадым, бирок эгесинин айтышы боюнча ошо майда чүйдө улактан номер один деди. Улак ачканда өтө күлүп качышы, топко кириши хам жакшы дейт. Буту колу таза, а? Куту колу таза, анан жегени өтө күчтүү экен. Куту колунда вообще иш жок, досум. Куту колдорун полный көргөзүп коет. Буту колу таза. Совсем жемеди. Мунун ошо эң жакшы жери, чоң улак көрбөптүр да жаныбарды, жакшы кылып бир 5 килодон жемилип Чабылбаптыр бирок. Улакка салыш керек экен да жаныбарды. Бою канча чыгат, бою? Бою, досум, 65 менен 70тин ортосу, досум. 70 чыкпайт эми, досум, 70 десек болбой калат. 65 менен 70тин ортосу. 65 плюс да. Жетелеп караганга жош эле бекен? Э, андай немелери, пейилдери өтө зор экен, досум. Чимирип, баягы тебе турган немелери Жок, жокпу? Жакшы. Мунун баасы канча болот эми, досум? Баасын, досум, муну деле 600 миңге коем, досум. 600 000 сом. Ооба. Алып, досум, кааласа айгыр койсун, кааласа, досум, улакка чаап үйрөтүп алсын. Кааласа, досум, витке минсин, досум, витти кара, сынды кара, досум. Атта, досум. Жакшы. Ат болсо ушунчалык болор, досум. Ата кыймыл аракети хам жакшы, досум. Ал. Ха, жакшы. Чатка аягы өтө күчтүү экен да. Ооба. Жакшы экен жаныбар чаткаяктары. Онто кулат экен жаны. Ондогон адам күчтүү болот. Досум, базарыңы берсин. Рахмат, досум. Алла Жакшы сатып ал. Биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо жаныбар. Эми, Барган досум, жерине ал берекелүү фантастик жакшылыктардан болуп кулунан калсын. алам дегендер хам көп болсо керек, досум. Алып бээге коюп, досум, кулун алса хам болот экен да. Ооба. Жакшы. Майли, досум, анда. Ийгилик. Болду, досум. Жакшы сатып ал. Жаныбар фантастик. Фантастиктин баласы экен ошондо. Чаткаяктары кенен, өзү мындай яңы короз экен да жаныбар.